Саламатсыздарбы? Мектептерге келип жаткан компьютерди кантип кураштырабыз жана кантип иштетебиз? Ноутбуктун коробкасында монитор, андан кийин подставкасы, стойкасы, ошондой эле монитор менен процессорду туташтыруучу выжа кабели, андан кийин мониторду токко туташтыруучу кабели, андан кийин монитордун китеби. Бул китеп менен кошо AUX кабели, бул звукту монитордон чыгаруу үчүн колдонулат. Андан подставканы монитордун стойкасын подставкага орнотобуз. Ал үчүн бул жерде ушундай эки эмес бар. Ошону бул жерге тешикке салып туруп, бир аз түртүп койсо, стойка орнотулат. Андан кийин стойканын арт жагында болт бар. Ошол болтту кол менен эле бурап бекитип коебуз. Чыгып кетпеш үчүн ушундай кылып кол менен бурап бекитип коебуз. Андан кийин мониторду ушул подставкага орнотобуз. Ал үчүн бул жерге ушундай кылып салабыз дагы. Орнотуп коебуз. Орноттук. Мониторду орноткондон кийин андан кийин выжа кабелди пакеттен чыгарабыз да. Выжа кабелдин эки жагы окшош болот. Бул жагында крышкасын ачабыз. Бул жагындан чыгарабыз. Азыр зымдан чечип алабыз. Зымдан чечип алып бул жагындагы крышкасын ачабыз дагы. Монитордун арт жагында выжа кабель сайыла турган гнездосу бар. Ошого выжа кабелди туташтырабыз дагы. Креплениясын бурап бекитип коебуз. Анткени зымдар тартылганда чыгып кетпеш үчүн. Андан кийин бул жерде токко туташтыруучу кабели бар. Токко туташтыруучу кабелди монитордун оң тарабында туташтыра турган орду бар. Ошол жерге туташтырабыз. Бул жагында оң тарабында ошол токту туташтыруучу орнуна саябыз. Андан кийин бул пакетте AUX кабель бар. AUX кабелди мониторго туташтырып коебуз. Бул AUX кабель ар кандай үндөрдү монитордун колонкасынан чыгаруу үчүн колдонулат. AUX кабелдин дагы эки тарабы окшош болот. Ошол бир тарабыны мониторго, бул жерде аудио ин деген экинчи гнездо бар, ошого туташтырабыз. Андан кийин процессорду даярдайбыз. Так, процессордун коробкасынын ичинде процессор, клавиатура, мышка, андан кийин запасной SATA кабель, ошондой эле процессордун китеби конверттин ичинде, процессорду токко туташтыруучу кабели, ошондой эле кошумча ушундай тетиктер бар. Бул процессорго дивидром койгондо колдонулат. Азырынча бизге булар кереги жок, китеби да кереги жок, SATA кабели да кереги жок. Эми мышканы кантип процессорго туташтырабыз? Процессордун арт жагында USB кабель сая турган гнездо бар. Ошого мышканы саябыз. Андан кийин процессордун дагы арт кабели USB кабель болсо, бул жака процессордун арт жагында ошол
USB кабель сая турган жерге клавиатурандагын туташтырабыз. Эгер де мышка менен клавиатуранын кабели ушундай боло турган болсо, мышканы жашыл жерге, ал эми клавиатураны көк фиолетовый болуп турган жерге саябыз. Ал эми мониторго туташтырган AUX кабелди бул жерге жашыл болуп турган USB-го саябыз. Бул жерде азыр биз AUX кабелди мониторго туташтырып койгонбуз. Ошол AUX кабелдин бир тарабын бул жака туташтырып коебуз. Бул звукту монитордон чыгарып туруу үчүн колдонулат. Эми ушулардын баарын туташтырып алгандан кийин бул токко саюучу кабелди дагы процессор менен туташтырабыз. Зымыны чечип алабыз. Бул тарабыны процессорго саябыз. Процессордун арт жагында бул жерде мына титаниянын сая турган орду бар. Ошол жерге бул кабелди таштырып коебуз. Андан кийин булардын баарын таштырып Windows'ту запуск кылабыз. Баарын токко туташтырып алгандан кийин мониторду жандырабыз. Биринчиде турган баскычты басабыз. Монитор жанды. Андан кийин процессорду жандырабыз. Бул жерде сол тарабында турган баскычты басабыз. Басканыбызда процессордан жанды. Компьютер иштей баштады. Бир аз күтүп турабыз. Ушундай болуп загрузкалоо баштайт. Бир аз күтөбүз. Загрузкалгонго күтүп турабыз. Ушундай болуп чыгат. Бул жерден өлкөнү тандашыбыз керек. Мышка менен эмне жылдырсак болот? Бул жерден Кыргызстанды табабыз. Өйдө жака чыксак, бул жерде Киргизия деп турат. Ушуну тандайбыз. Андан кийин да деген баскычты басабыз. Басканда дагы настройка кыла баштайт. Эми бул жерден клавиатуранын раскладкасын кошуп алышыбыз керек. Бул жерде Русская раскладка дегенди тандайбыз. Андан кийин да дегенди басабыз. Басканда бизден дагы кошумча раскладканы сурайт. Эгерде кошумча англис тилиндеги раскладканы кошуу үчүн бул жактан добавить раскладку дегенди басабыз. Добавить раскладку басканда бул жактан дагы тилдер чыгат. Бул жактан биз английский США дегенди тандайбыз. Английский США тандадык. Андан кийин далее баскычын басабыз. Басканда бул жерден США деген тандалган болуш керек. Андан кийин добавить раскладку деген баскычты басып коебуз. Кайра настройка болот. Бул жерден бизге интернетке туташтырууну сурайт. Ушул жерден туташтырып кетсеңиздер да болот, же кийин туташтырып койсоңуздар да болот. Азырынча у меня нет интернета деп турайын. Кийин дагы туташтырып койсок болот. У меня нет интернета. Андан кийин бул жерден продолжить ограниченную установку дегенди тандайбыз. Кайрадан настройка баштайт. Бул жерден макулбуз деп принять дегенди басып коебуз. Андан кийин бул жака компьютердин аталышын жазабыз. Азыр бул экинчи компьютер болгондуктан компьютер 2 деп ат коюп коеюн. Компьютер 2. Андан кийин далее баскычын басабыз. Пароль койбойбуз. Далее баскычын басабыз.
кайрадан настройка кыла баштайт. Бул жердеги бардык параметрлерди өчүрүп коебуз. Нет деп мына баарын өчүрүп чыгабыз. Баарын өчүргөндөн кийин принят баскычын басып коебуз. Андан кийин бул жактан аты жөнүңөр жазгыла деп чыгат. Жазуунун кереги жок, жазбай койсок да болот. Далее деген баскычты басабыз. Андан кийин дагы далее деген баскычты басып коебуз. Басканда мына компьютер өчүп, кайра загрузка болот. Бир аз күтүп турабыз. Мына выполняется подготовка для вас деп өзүн өзү настройка кыла баштайт. Өзүн өзү настройка кылганга чейин бир аз күтөбүз. Бул бир канча убакытты алышы мүмкүн. Күтүп турабыз. Компьютерди токтон өчүрбөшүбүз керек. Компьютер өзү жанганга чейин күтө турушубуз керек. Бул жерде астында дагы экранда жазылып турат: не отключайте свой компьютер деп. Бул бир аз убакытты алышы мүмкүн. Ошондуктан күтүп турабыз. Ушундай болуп экрандан жазуулар чыгат. Мына почти готово деп даяр болуп калды. Мына биздин компьютер жанды. Бул жерден начало работы басып коебуз. Андан кийин бул жактан завершить настройку. Бул браузерди жаап коебуз. Эми экрандын четинде кара рамка пайда болуп калган болсо, мониторду настройка кылып коюшубуз керек. Мониторду автонастройка кылып койсок болот. Ал үчүн монитордун оң тарабындагы экинчи баскычты басып коебуз. Экинчи баскычты басып койгондо ушундай меню чыгат. Бул жерден авто дегенди тандап коебуз. Экинчини басып коебуз кайра. Мына автонастройка болот. Мына четиндеги кара рамкалар жок болуп кетти. Демек биз Windows'ту запуск кылдык. Ушундай кылып мектепке келген компьютерлерди кураштырып иштетип алсаңыздар болот. Компьютерди жандыргандан кийин мына бул жерден компьютерди интернетке кийин деле туташтырып койсок болот. Ал үчүн бул жерде глобустун сүрөтү турат. Ошол глобустун сүрөтүн басканда бул жакта Wi-Fi'лар, эгерде мектепте Wi-Fi бар болсо, Wi-Fi'лардын аталышы чыгат. Бул жерден Wi-Fi аркылуу туташтырып койсок да болот. Ошондой эле сетевый кабель аркылуу туташтырсак да болот. Андан кийин бул жерде клавиатуранын раскладкасы турат. Бул жерде мында биз башында настройкада русский раскладка менен английский раскладканы кошуп алдык. Ал эми бул жерди карасак саатты көрсөтүп турат. Азыр бизде саат түнкү саат 12:33 мүнөт өттү деп турат. Бул жерде часовой пояс туура эмес тандалып калган. Демек биз саатты настройка кылып коюшубуз керек. Саатты настройка кылып коюу үчүн бул жерге, саат турган жерге мыштын көрсөткүчүн алып барып, мыштын оң жак баскычын басабыз. Басканыбызда контексттик меню чыгат. Бул жерде настройка дата и времени деп чыгат. Ошол настройка дата и времени тандайбыз. Тандаганда ушундай настройканын терезеси ачылат. Бул жактан установит время автоматически дегенди өчүрөбүз. Андан кийин бул жерден изменить деген баскычты басабыз. Изменить деген баскычты бассак, бул жерден дата, андан кийин время чыгат. Азыр дата туура болсо, датаны өзгөртпөйбүз. Эгерде датасы дагы туура эмес болуп калса, бул жерден датасын дагы өзгөртүп коебуз. Бул жерден саатты өзгөртөбүз. Азыркы саатты карайбыз. Азыр саат 2:33 мүнөт өттү. Бул жерден 14 тандайбыз. Мына 14:34. Андан кийин бул жерден изменить деген баскычты басып коебуз. Андан кийин бул настройканын терезесин жаап коебуз. Демек бул жакта саат өзгөрдү. Мына ушундай кылып саатты өзгөртүп койсоңуздар болот.